Көлдөн өтө бир сонун жаңылыгыбыз бар. 2 гектар 60 соток жер болгон, легкий конструкция болгон, мына 450 түп ушундай груша, алма, превосходный өрүктөрү бар. Көл десе көлгө жакын. Бул жерден Чолпон Атадан 15 мүнөттүк жолдо, Чоң Сарой айылынан. Тоо десе тоо, мына өйдө жагына көңүл буруңуздар, вид ке. Таза аба, А-фрейм городок же болбосо ошондой эле саамал, мал жан менен. Азыркы учурда 3 тонна дагы бул жерден груша берет экен, алма, өрүгү өзүнчө, достор. Кирешеси менен шок цена 59 000 долларга чыкты. Дагы сүйлөшүү жолдору жана алмашуу жолдору да каралат экен. Буну сөзсүз түрдө бизнесмен же болбосо Ысык Көлдөн чоң эс алып борборун салам деген же болбосо мал жан менен алектенем деген дос туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассаламу алейкум. Ошол эле мал жан менен алектене тургандар же болбосо туристический ге атайын ылайыктап берилген китеби, кызыл китепте мындай жашылдандыруу, ошондой эле легкий конструкция менен А-фрейм городок кылып туруп, ушул жерге саамалдарды, ресторан, эс алуу борборлорун уюштурганга өтө сонун. Тегерек чети полный сетка менен тосулган. Мындан ылдый жагын ала турган болсок, абдан ылдый көздөйт тиги ар жака чейин жайгашкан. Ар жагына да азыр барып көрсөтөбүз, достор. Мына превосходный боло турган болсо, бул жерде уже золотой ранетка лар башталган да. Бул дагы өтө бир жакшы кирешелердин бири, достор. Мына алмаларга да көңүл буруңуздар, аябагандай жакшы, сонун болуп каралыптыр, достор. Кышы жайы ушундай агып турган суу бар. Биз өрүгүнөн да даам татып көрдүк, мощный экен. Үйдүн ичин көрсөтөлү. Үй жаңы салынган, 8ге 8 болгон, полный бир сыйра бүтүрүлүптүр. Анча мынча отделка ларын кылып алып жашай бересиздер. Мына чоң холл, бул жерде бир спальный жана ошондой эле бул жеринде дагы бир бөлмө. Номери 0707 66 05 43 номерлерине түздөн түз байланышасыздар. Базар жок, Элдияр Доллар каналына лайктан басып, бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассаламу алейкум, биз кызматтабыз.